Айдын багы жанчудай, кадырлуу жакшылар. Кыз сүрдөп турганда төртүнчү сан келиптир. Биринчи, экинчи жуптагы оңой эмес. Идрис Айтбаев жана Нурсултан Малдыбаев. Айтышыбыздын финалы. Айтыштын башкы байгеси 1 миллион сом. Айтыштын демилгечиси жана башкы уюштуруучусу Н Групп курулуш компаниясына терең ыраазычылык билдиребиз. Комузум колгоң алайын, кайрадан келдим сахнага сагынып мынагайын. Обаң азыр эстесем, 5 жылың ушул акының сахнага чыкпай четтеген. Анан келдим кайрадан, өнөрдү Кудай берген соң, өзүңөргө келген соң, ырдабайт дебей эмне, дал ушундай айтышта жыргабайт дебей эмне. Эн Группка чоң рахмат, дал ушундай айтышты куруп берген элине. Ийгиликти каалайын. Канчалаган иш көрдүм, Эн Групптун бүгүнкү ишин эң бийик деп баалайын. Көп узакка созбоюн, бир бойдон айтып, андан соң кезек берип токтоюн. 20 жашка толгончо, акылың толук болгончо, балалык менен өмүрүң, көп ишке жетпей акылың, чалалык менен өмүрүң өтөт кетет экен да. Андан кийин 40ка тырмышасың, каласың тытынып жүрүп, ошентип үйүңдү да саласың. 60ка барганда, карылыкка калганда, ошол үйгө балдарың калат десе, сен болсоң өлүп дагы каласың. Андан кийин артыңан сен салган үйдү балаң да бузганы келип, араңда бузушат да калышат. Бузуп тынып, кайра эле жаңы үйдү салышат. Ошентип карап олтурсаң, өмүр өтүп баратат, өмүр менен бөксөрүп, көңүл өтүп баратат. Ошол 40 жылдан эптеп салган үй көрүш үчүн салгандай, жашабай жатып э койчуң, өлүш үчүн салгандай. Андан көрө келели тырмышпай эң өмүрдө, Кудай берген өмүрдү соолутпастан, көңүлдө бири бириңди кубаттап, жаркылдап жашай берели. Жалтанбас элим төбөлдөн да, жаса экен нуруң төбөңдөн. Жакыным кыргыз, миң жаша, жан азык алган өнөрдөн. Айтышка чыгып эчен жол, алкышка далай бөлөнгөм. Көтөрдү мени төмөндөн да каада салт менен жөрөлгөң. Алакан чаап сүрөшүң, акынга түзгөн өбөлгөң. Финалга колдоп чыгардың, калганым бактаалайымдан көрөм мен. Бар болгун, кыргыз улуң эл, силердин батаңар менен көгөргөн. Улуудан калган төкмөлүк, байкең устаттар берген өткөрүп. Атадан калган төкмөлүк, аздектеп берген өткөрүп. Калтырган бизге мурасы калган жок азыр бөксөрүп. Бакыттанып башыма да, бар болгондо көппөдүк, ток болгонго шүгүр деп, жок болгондо чөкпөдүк. Аксакал көрсөк урматтап, таң астынан кесип өтпөдүк. Кармаштык намыс талашып, казактар менен бет келип. Бүгүн даң ырыстуу кыргыз калкыма мен ыр менен курам эстелик.. Айланам, байкем Идирис, бүгүн миллиондуң алат кимибиз? Бирок жана Манатай менен айтышып, бир аз булгандың окшойт тилиңиз. Анча мынча тийишсе, Нурсултандай иниңиз сизди эркеледи деп билиңиз. Ансыздан орустун тилин, орустар тилди кыскандан антип тилди булгабай, байке, жүрүңүз. Негизин ойлоп олтурсаң, байке, уйкаштын баары ыр эмес. Урдура бергидей бул айтыш устакан тарткан сый эмес. Эмиң айланайын, байке, Нурсултан менен чыкканда, балким, аргымактай желесиз. Кимибиз алар экенбиз, аны таалайыңыздан көрөсүз. Балким, иним да финалга чыккан экен деп жол бошотуп бересиз. Мен аны эмнегең айттым, байке? Сиз маржанын сөздүн тересиз. Жанагы тайдан келген акынга саатыңды бердиң белекке, эптеп алдап солдап жеңесиз. Мен дагы чыктым сен менен, эми мага эмнеңди бересиз? Бойлуу болгон Нурсултан, ойлуу болгон Нурсултан, абдан жакшың экен го сен, баш байгегең умтулсаң. Обаң ат чуркабай, бак чуркайт, бекеринен айтпаган. Акын болгун ал, бирок көздөгөндөн кайтпаган. Мага чейин канчалар акындар келип, финалда мага бер деп айтпаган. Чекеңе түшсө, чекчейбе, насибин, иним, аларсың. Биринчи болуп каларсың, болбодон арттан аларсың. Эминеси болсо да, насиби болгон болоттур. Андай болсо, керейин, кааласаң, ошол байгени алсаң ал, мейли, берейин өзүм да. Мейли, кубанба, мен берем даң ал, бирок калыстардан суранба. Туура бааны чын айтсам, мен калыстарга сунам да. Эми мындай кылайын. Нурсултан, жаңы эле балам үйлөнгөн, алды көздөй күүлөнгөн. Үй бүлөңө ийгилик каалап жүргөн өзүммүн, өнөрүңдүн өзгөчө баалап жүргөн өзүммүн. Ал эми казак, кыргыз айтышта намысын коргоп, кыргыздын эчен жолу баргансың. Айтыштарга ушундай тайманбаган балбансың. Эми бүгүн мен менен тең туш болуп, мынаке финалда келип калгансың. Байге менден талаштың, эминеси болсо да, байге сенден айлансын. Саат сурап калдың го, бирок саатка жетпей калгансың. Ай, эмне кылам менен де, размерибиз тең окшойт. Бир болсо туфлимди чечип беремби? Же болбосо, мейличи, каалагандай кармашам. Кааласаң, балким, чак келер, тебетейимди карматам. Болбосо, мына чепкенди, насип экен, жеткенбе? Ой, жараймын, мына муну да сен үчүн, мейли, чечкенде артыгын чеч, артыгын кесип саласың. Артканына бир жолук чыкса керек, келиниңе белек кылып саласың. Какылдап чыктык финалга, эми намысты, байке, коргойлу. Кааласам, туфилимди берем дейт, бул калжаңдабырын болжойбу? Мен кыйын деп ойлоп жүрдү элем, бул Идирис байкем торгойду. Туфилимди берем дейт, кичине, байке, бут жактан өйдөрөөк болсоң болбойбу? Анткени экөөбүздү билсеңиз, ак калпак кыргыз эл колдойт. Эл колдосо, карачы, кантип чекеңден аккан тер болбойт? Мен тамашалап жатамын, анткени батасы менин калкымдын баш байгеден кем болбойт. Ошондуктан, агайын, байкем менен чыкканда ырдайын деп турамын, сыр алдырбай душманга айланайын. Байкебай, сен жаман же мен жаман, урушкандан пайда жок. Идрис байкем менен чыкканда тилдин мына көйгөйүн айта берем, доң айла жок. Мен кенедей кайыкмын, чайпалбай турган сизге мен ар дайым аман болуңуз, узун жаш каалайм сизге мен. Айланайын байеке, өмүрүм өтүп кеткенче сыймыктанам сиз менен. Ак калпак кыргыз калкыма көрүндүңүз иш менен. Азыр ойлоп олтурсаң, адамдар дагы өзгөрдү, замандар дагы өзгөрдү. Ниети жаман арамдан никесиз балдар төрөлүп жаткандыгы жаман да, карылар үйү көбөйүп, көп нерсе жатат, агайын, көңүлдөрдү чөгөрүп. Азыр ойлоп олтурсаң, баардык эли акылман. Айланайын агайын, аларды мына бири бирден жакшы сөз уккун акындан. Азыр баары эле кыйын, бул коомдо баатырдан бетер басышат. Бир карым майды билсеңиз, бир кумалак сасытат. Айланайын агайын, азыркы мына коомдо баары элең өзгөрүп бара жатышат. Мисалы, бийикке чыгып алгандар кайра бирин бири сатышат. Фейсбук деген нерсеге фейктериң пикир жазышат, өздөрүн теңеп ай күнгө, өзгөгө орду касышат. Аларды карап олтуруп, байкең, аябай ичим ачышат. Кайран Манас тукуму каяка барат жатышат? Азыр ойлоп олтурсаң, байрагын көккө теңеген, баркбасы бийик эл элең жатып калдык фейсбукта жаңылык көрбөй теледен. Итибай чотубайларды иргебей көрүп жатабыз интернеттен, желеден. Жоругу жолдо калгырлар жомок укпайт энеден, чукулайт баары тиктокту. Бизде тиктоктон башка иш жокпу? Билгизбей уурдайт убакыт, билсеңер, булар бүт коопту. Азгырып адам баласын, ар жака буруп санаасын, аябай бизге бут тосту. Рилсти көрүп чыгарган, чыкпайбыз инстаграмдан. 80ге келген чал дагы селкини карайт буралган. Жеткинчек жапжаш балдарың уятсыз видео көрүшүп, чыккысы келет кумардан. Биз айтпасак, ким айтат? Айып этпесин угарман. Айланайын агайын, тилибиз дагы бузулду, таптазаң эмес бүгүндө, динибиз дагы бузулду. Биз мына сыймыктануучу тилибиз, байкең, ушулбу? Сахнага бүгүн чыкканда, байке, качыра көрбө кутуңу. Эмиң Идиристей байкебиз тебетейимди берем дейт. Нурсултан менен чыкканда ар жакты карап элеңдейт. Нурсултан деген иниңиз өзүңүз менен чыкканда аябай, байке, чеберлейт. Ал жагын айтып ырдайлы, тартпаңыз такыр муң кайгы. Кыргызстан отурган тиги Мелис байкем турбайбы, бизге үйрөткөн байке мындайды: башыңды, байке, бергенче, баш кийимиңди бергенче, башыңды бербейгин деп бизге бабалар айткан мындайды. Тактаганың ырдадың, жаттаганың ырдадың. Тебетейің бергенче, башыңды бербейгин деп мына жаттаганың ырдадың да, кызык кылдың бул жагын. Анан күнөөлөйсүң сен мени, мен качан эне тилди булгадым? Мен деле кезинде кубаттап, колдоп турганмын сенин казакча коштоп төгүп турганың. Ал эми кези келсең айтайын, урматтаган, сыйлаган устаттарым кыйла адам. Жеңишбек мынаң агайым жанында көп барганмын. Казанга жакын жүргөндүн карасы жугат дечи эле, улуулардын айтканын унутпай жүрөм мечеле. Устатымдан ошентип тебетейин канчасын, тебетей эмес, башкасын, шымын дагы алганмын, көйнөгүн да алганмын. Жуксун деп мына ушинтип чыгыбырдап калганмын. Ал эми мына сага да айланайын садага. Ырымдап мына улуунун кешигин канча жегенбиз, ырымдап кийип кийимин жукса экен дегенбиз. Дал ошондой жакшылап улууларын бергенин урматтап, сыйлап алганбыз. Ошентип жүрүп ушундай жетелешип калганбыз. Ал эми жана сөзүңө жооп берем, өзүңө мына жообуңа. Жообум көңүлүңө толгону, тебетейимди берсем, сага берем, ал бирок душманга бербесем эле болгону. Ал эми мына, жаштарым, кулагыңарды салгыла, мен эми айтыша баштадым. Ой, сүрдөнүп бир аз калыпмын, сырын жоготуп сахнанын. Ооба, өзүңөргө белгилүү, көп болдуң артка качканым. Алыстан бери келем деп, айтыш десең элеңдеп, көрүнгөндөн коркпоймун, айтыша эле берем деп, комуз колгоң алчу элем. Кимдер чыксаң алдыман, коркпой төгүп барчу элем. Ошентип өзүмдүн өзүм жөлөгөм, акчасыбы, башкасы, чөнтөгүмөн төлөгөм. Канча жолу келгенмин айтышып, мына жарым финал, кайгырып ыйлай бергенмин. А капталыман бөлмөдөн ыйлаганым чын эле, көптөр мени көрбөгөн. Андан кийин койчу деп, мына бул жерден капталдан убакыт деп улам эң ойлорумду сойчу көп. Ошондон кийин чын эле айтыштан кадам аттадым. Айтышка мейли чыккан менен үй бүлөмдү бакпадым. Айтыштан эми акча жок, айла жоктон ушинтип талаалап кадам таштадым. Эми мына келгенде катышамын, макул деп эң куруп айтышым мынтип бергенде, а бирок мандем жатат бүгүнкү айтышымда термемде. Айланайын, эң куруп силер үйдү салдыңар, ал эми мына калгандар үйлүү болуп калдыңар. А бирок кулак салгыла, мына бул жаштар алдыда үйлөнүп коюш оп оңой, үй болуп кетиш эң кыйын. Үй бүлө болуп жашайлы, көрөлү мынаң эл сыйын. Ал эми бир күндүк тойдо мактанба, бир өмүрлүк алдыда жашоо күтүп жатканда. Айланайын жаштарым, жараткан колдоп баарыңдын, ап ачык болсун асманың. Анан да чоң кылам деп үйүңдү жоготуп алба сүйүңдү. Иштеп аткан жумушуң колуңда турса, мынакей аныңа да даттанба, кудайга шүгүр дегиле, башкалар жумушка жетпей жатканда. Анан эки бөлмөң үйүңдү тар экен деп ойлойсуң, башкалардын эң көрөп үч бөлмөлүү үйлөрү бар экен деп ойлойсуң. Көчөдө жүргөн бомждар, алардын эсиңе салып койбойсуң. Ошондуктан келгиле, барыңда бар да, шүгүр деп жакшына жашай бергиле. Андан бери келейин бетиңе чыккан бырышка, коянчалык тырышпа. Аптекага барсаңар, дары сатып алсаңар, айыгасың, каласың. Рак болуп жаткан канча бар, аларга качан назар саласың? Мечитке күндө барсаңар, босого назар салсаңар же, суранып аткан абдан көп. Ооруп атам, берчи деп, соолуп атам, келчи деп, бөйрөгүнөн болбосо рак болуп аткан анча көп. Ошолордун жанында ден соолугуң аман эсенбиң, андан ал болуп күйүп жалында. Анан кийин балаңар көзүңдүн агы караңар, жаныңдан ойлоп жүргөндө шоктоносуң балам деп, жек көрүп анча сүйлөнбө. Ошол мына балаңар славанын башынан кетпегиле жашынан. Канча мээрим белсеңер, ата дебең айтпайбы, апа келеп айтпайбы? Жашында берген мээримиң эртең картайганда кайтпайбы? Дал ошондой күлөлү, балдарыңдын ар бириң эрмек кылып сүйөлү. Анан дагы айтарым, аяламды байкадым Венесуэла жеринде, 1000ден ашкан кеминде жер титиреп болбосо өлүп аткан эл болду, бир өлкөдө сел болду. Ошолордун жанында Ала Тоодо карачы, амандык болуп жатканы жараткан колдоп мекендин. Кезек берели, ар качан акындар, ап ачык кезектешип болсун айтышалы. асманың. Эми кезегиңди берейин, Нурсултан, угасыңбы, не дейин? Ой, өзүңдөн улуу агайын сыйлап берсе калпагын, коянчалык түртпөй жүр. Иним деп берсең, бергенин албаймын деп үркпөй жүр. Анан да бут кийимди коштуңбу, аны даңырдап тостуңбу? Мейли, бут кийим да жакшы эле. Сен аны да ырдап чечкенсиң. Бир кезде досуң менен жөн койсом, өзүң ырдап ич кийимге жеткенсиң. Ошонуң да кошподум. Андан көрө, келинем, акылыңды ушинтип агам деп сыйлап токтогун. Ансыз деле сен мени карап турат сахнадан агаң, ини, досторуң. Эй, Валя, кезек берип. Көрдүңөр, жалпың агайын, бүгүн Идирис байкем төгүшүн. Ырдайм деп бүгүн келгенмин мен ырыстуу кыргыз эл үчүн. Белегимди түртпө деп байкең айттыңыз сөздүн өңүтүн. Чапаныңды жөн койгун, байке, макалың кымбат мен үчүн. Идиристей байкебиз, мени төмөндөтсөң, а мейли, мен сизди көтөрүп ырдап алайын. Көтөрсөм деп мен келгем, көпчүлүк элдин маанайын. Кызматын кылып, байеке, кызматыңызга жарайын. Мен чапаныңызды не кылам, баары бир, байке, чоң болот, бүгүн батаңдың элең алайын. Жанаң эмнегең айттым тил жайын. Азыр баягыдай бала жок батага деп ат чапкан. Чай ичип кеткин үйгө деп, байке, чакырып калдык Ватсаптан. Билермандар андан көп, билбегени чаңдан көп. Бир сүйлөмдүн ичинде беш ката менен кат жазган. Эң чоң көйгөй тил болду элимдин көбүн аксаткан. Балдардын орусча чыгып тилдери темирдей болду дат баскан. Ата энелерге таң калам, орусча сүйлөйт балам деп обужоктонуп макташкан. Орус мектепке бердим деп ошонун эрдик көрүшүп, оюна бекем сакташкан. 10 жылдан кийин не болот, ойрону чыгып тилимдин, оошо берсе бат баттан. Өзбектер кандай бактылуу, өз тилин бекем сакташкан. Түрктөрүң кандай эр жүрөк, түркүнүн тилин даңкташкан. Кыргызым кандай шордуубуз, кылымдык тилди аксаткан. Баарыңыздардан суранам, кыргызча берсек тарбия, кыйындар өсөт арт жактан. Ар кыргыз эне тилдесин айныбай улуу максаттан. Касым Жусуп аталар калкымдын тили деп жүрүп билебиз. Кара жерди жамынып, байке, кара топо жаздашкан. Интеллигенттин баарысын орустар иттей кырып ташташкан. Түкүрдүм орус тилине, түбүнөн биздин оңдурбай түрткүнчүк кылып аксаткан. Убакыт кыска кайрык, байкебиз. Эл күйүтүн ушинтип жайып койсок болобу? Эне тилге эмибиз байып койсок болобу? Атуулдук милдет аткарып, курулушчулар баарыңар, имараттар бүткөндө түндүгүнө желекти сайып койсок болобу? Анан сыркы турпат көрүнүш, улуттук ошол кааданы сактап турсак болобу? Кыргызча керегелер, саймалар көрүнүп турса, кыргызча деп мактап турсак болобу? Ошондой кыргызча аталышты койгондо, Кыргызстандын кадыры баркы болот жогору. Андан кийин айтарым, Нурсултан, үй бүлөң ошол жагынан эне тилге күйгөнүң белгилүү болдуң абдан. Жана сөздү баштагам, акындар болду бул жерден э менен ени тактаган. Алган менен пайда жок, биз аларга тийбейли. Азыр а, ака деген сөзүң бар, ака деп жазып, жаш балдар айта албай айтып кайтып жүрбөйбү? Андан көрө келели, сунуш коем мен. Эме, эне тилдин биз үчүн диалект эң кереги. Диалектика болбосо, эне тил аксап калмакта, арка жака бармакта. Ошондуктан келгиле, к менен кнын, анан да г менен гнын коркпостон ортого кошо бергиле. Ошондо тилибиз абдан байыган, өркүндөп өсөт жайынан. Түндүк, түштүк бөлүнбөй, каалагандай сүйөбүз. Атыры менен жатыры, ака мака лаган десе, баарын кошуп сүйөбүз. Мына ошондон эне тил өркүндөп, мына, туугандар, бири бирибизге күйөбүз. Келди, рахмат, убакыт акындар. Финалыбыздын биринчи жубу Идрис Айтыбаев жана Нурсултан Малдыбаев болду. Жараткан байке биздерге ар дайым кызыл тил берсин. Финалга чыгып калган соң, байкең, асылың кептин иргерсиң. Эмиң Идиристей байкебиз эң групптан да кийинки жылы үй ала турган күн келсин. Идрис мыктың акын деп башка компанияларда үй берсин. Байке, көйгөйдүң айттың сен дагы, көйгөйдүң айтам мен дагы. Азыр миңдеген кыргыз жараны жер чукуп иштеп, чет элден жер алсам дешип, мекенден талыкпай иштеп, чет элден там алсам дешип, мекенден тоосумал кыргыз көчүүдө. Там алганды мындай кой, топурак буйрбай өз элден кыйындар жүрөт чет жакта. Кыргыздын туусун көтөргөн алардын баары кыргызга келе турган күн келсин. Бөркүмдөй эле сезем мен, ырыска балкы кыргызым, ыр күлкү кетпей көчөңдөн. Азыр ойлоп олтурсаң, интернетте бакырган адамдын баарын акылман курсагыңды кетирем, курсума кел деп чакырган айланайын агайын, аларды тыңдап олтурсаң, адашасың акылдан. Эл жерим деп атылган үлгүң алсак жарашат Жусуп менен Касымдан. Бирдиктүү кезде биздин эл бир топтор бизден жашынган. Эгемендүү күн келип, үй бүлөмдү багам деп, таруудай кыргыз чачылган. Бар болгон кыргыз улууң эл, бак кетпесин башыңдан. Азыр ойлоп олтурсам, бирөөсү чанып комузду, бирөөсү туурап орусту, агымга кирип, бирөөсү чала кыргыз болушту. Чет жактан келген канчалар четинен элдин оюшту, алгысы бар кул кылып ала тоо кыргыз конушту. Алыс кылсын жараткан ак калпак элден согушту. Көркөмү көздүң арбаган, көп жерди бабам арнаган. Кыргызым, улууң, аруң эл, кылымдык жолдон тайбаган, балдарын баатыр жаратып, байрагын бийик кармаган. Тилибиз тилден кем эмес, динибиз динден кем эмес, оң чыгараны чамбаган. Кыргыз деп согуп жүрөгү, кызматын кылсын ар балаң. Генийлерди чыгарган гениңден, кыргыз айланам, теңдешсиз Манас жараткан тегиңден, кыргыз айланам. Өзгөнүң ээрчип куурабай, өзгөнүн салтын туурабай, калкым, өзүңө келчи кайрадан. Рахмат, убакыт акындар. Азыке жанаң ак бата менден суранды, аягында уруксат бир, ак батамды сунамбы? Айланайын, Нурсултан, алаканың гана бир ачып мага бир турсаң. Жаратканым колдосун, Алла Таалам колдосун, алтындай сенин башыңа кут берекең орносун, жакшылар жүрүп жаныңда, периште болсун жолдошуң. Эл үмүтүн ушинтип актай турган бала бол, жалкоолонуп бир дагы жатпай турган бала бол, ар намысын кыргыздын сактай турган бала бол, атак даңкын мекендин чыгара турган бала бол, жан дүйнөнүң ыйманга сугара турган бала бол. Көп баланын буюрса атасы болуп жүргүнүң, Ала Тоодон ушундай бактылуу өмүр сүргүнүң, тилегениң бүт баарын жаратканым берсе экен, жакшыларың ушундай жаныңа гана келсе экен, сен өскөндөй ушундай элдин баарын эртеге эскерип түрсүн атыңды. Жамандык, кырсык, баледен сактасын Кудай затыңды, кырсык менен баледен аман болсун башыңды. Жаратканым ушундай жакшыларың анын жаныңда келе берсин утурлай. Айтышкандан эл менен омин деп койгулаң, айтыша бергин утулбай. Рахмат. Ал эми Инстаграмда бир сөзүң мага жакты, бул сөзүң: оң айланайын бийлигим, чиновниктер, кайрылам, үй бүлө кымбат үйдөн да, азыр ажырашкандар көп, кайгырам. О, күйөөсү жок аялдар, бакыттын сырын берем деп, сабак кылам келгин деп, экиз көзүң элеңдеп, быдырап сүйлөп калышкан, жаным кейит ошолорго. Эр бар ошол аялдар оозун ачып барышкан. Айланайын, оң аялдар, акылыбызга келели, андан көрүң уккула төрдөгүң атаң энени. Сабак берүү жагынан эрсиз ошол катындар, жагыңарды жапкыла, энелер эле берели. Саат, убакыт, убакыт. Болду дедиң, кетели, ырымдым болдуң этеге. Аман болсун кыргызга, ыраазымын, рахмат, азекем, алтын чечеге. Рахмат. Ак батаң алдым агамдан, эми алыс болоюн ылайдан. Мага айткан тилегиң, байке, миң эсе кайсын кудайдан. Ай, баракелде! Финалыбыздын биринчи жуптары Идрис Айтыбаев жана Нурсултан Малдыбаев болду. Идрис Айтыбаевка карата калыстар тобунун упайы.